Мага деле келет азыр тажик жигитим. Эмне дейсиң, тажик жигитиң келет? Ооба. Сеникин жалап кеткениби? Ооба. Аксталак э, калбай деле калса керек силердики, жалай бер. Ооба, жалап кетиш керек да кыздарды. Алар чын келип, машинасы менен келип, машинасы менен ойнотот, кийин которот атат, которот. Анан сигет деп кой. Үй болуптур ал, ар бир адамда бар. Ар бир адамда, бля. Кыргыз кыздардын бүт ссылкасын тажиктерге берип койду го. Кыргыздардын баары тажиктерге эле өлүп койду, бля. Дарман кылам да менчи, сен мусулман адамсың да, а дүйнөгө барасың, чоң кыз, сенчи, ошондо азабын көрөсүң да, чоң кыз. Просто жалко да мага кыргыздын кыздарычы, просто билинбейт. Сенчи, сен убакыт билбейт деп жүрөсүң. Сени кийинки будущий ңи ойлосоң, сенчи, кыргыз адамга баары бир турмушка чыгасың сенчи. Тажиктер сигип сигип туруп кетип калат убагындачы. Просто сен будущий ңи ойлосоң. Сен туура түшүн. Бул жердечи, кыргыздар менен жүрсөңчү, кыргыз балдарычы мынтип айтат: «Мен ана кызды мынандай кылдым, энеңизге мындай кылдым, давай мына номерин ал, сен дагы кыл», — деп кыргыздын балдары бири бирине айтат да. Ошон үчүн кийин Кыргызстанга барганыңда мындай болуптур Россияда деп айтат. Ошон үчүн тажиктер менен жүрсөң, алар айтпайт бири бирине. Эгер ошол жака барып айтсаң, сен Кыргызстанга нормальный бара бересиң да, Кыргызстанга балдар менен жүрдү деп. Сен билесиңби, кыргыз менен сигишип жүрдү деген майли. Сен Кыргызстанга барганда билесиңби, бул тажик пажик азерлин менен сигишип жүргөн десе, ким болот нахуй, эркекчесин айтчы. Кайсы бала көрүп койду? Э, сени баардыгы эле билип атпайбы, баардыгы. Мисалы үчүнбү, мына жерде кыргыздардын полный кыргыз билет, мисалы үчүнбү, ким кандай жүргөнүн как раз мен эркекче 100% билем да. Э, бир кыргызды сегиз тажик сигип коюп, эртеси талтаңдап баса албай жүргөндөн бери билем менчи. Э, мен анын Ал тажик анда ал кызды сүйбөйт да, эгер сүйгөндө. Э, сүйбөйт, энеңизге, силерге жалко просто, блядь, силердин чочогуңар эмес, энеңизге. Просто народ оскорблять этип атасыңар да, просточу жалко болуп кетет да энеңизге. Амы тажиктин амы деле баардыгы эле, просто жалко да. Ал аларчы. Ам жерге кирсин энеңизге. Жок, алар сүйөт, аларчы немени, алар мына бири бири менен кызганат да. Эркекче айтчы, токточу, токтосоң, силердикин жалайып ал, жалабай, эркекчесин айтчы. Ошону бир реально айтып берчи мага, мен ыраазы болуп калайын эркекче да. Просто ушунча сүйлөшүп калдык, жалайып сүйлөшсүн эркекче. Силер башкасыңар, башкача да кыргыз, алар башкача да. Жок, токтосоң, просто мага сенден сураныч ушунча, как дос катары сүйлөшүп атабыз экөөбүз да, мына эркекче. Силердикин жалай, эркекчесин айтчы мага, реально айтчы, сеникин жалаганбы? Кыргыздардыкынбы? Э. Ооба да. Кайф аласыңар ушундан, эркекче айтчы, кайф береби? Э, силер, айттым го, силер башка, алардыкы вообще башкача да. Силер алар менен отношения кылып көрүп, балдарын билбейсиңер да. Э, эркек, мына чынын айтсаң, эмне, аларды которсоңбу же кандай? Реально айтчы, которсоңбу, реально айтчы, же жалайбы, ошонусун айтчы, реально сын айтчы. Ошо экөө тең. Экөө тең? Ооба. Котору дагы чоң, немеси дагы чоң деп па? Ооба. Кинигиңерге жете түшөт. Эмне кыласың, э? Просто айланып болуп кетесиң да, эмне кыласың дейсиң да. Э, ошол үчүн кыргыздын балдары кичине кыздарды уважать эткиле да. Уважать эткиле, эй, силерди уважать этип, мынаны чакырса келбесиңер, э. Эмне карасың, кыргыздын балдарынанчы көңүл калган биздинанчы. Көңүлүң калган? Э, кыргыздын балдарычы алып барат дагы, кичине бир нерсе коет дагы: «Э, жаталы, жаталы», — дейт. Э, башты болсун, э. Жаталы. Мындайлар жатпайт да, ооба да. Сразу эле. Кыргыздын балдары ошо да, кызбы, кыз эмес, азыр бул жерде кыз жок го, просто баары жогун эле ушундай. Тажиктер сразу сикпейби, а? Тажиктер сразу сикпейби кичине?